Жашасын кыргыздын романтик жигиттери! Кыргыздын романтик жигити футбол аянтында сүйүктүүсүнүн колун сурады. Бүгүн, 7-сентябрда, Бишкекте Дөөлөт Өмүрзаков атындагы стадиондо Кыргызстан менен Бангладештин футболчулары беттешип жатат. Оюндун биринчи бөлүгү Кыргызстандын жеңиши 2-0 эсеп саны менен аяктап, экинчи бөлүктө дагы бир гол киргизилди. Ал эми 53-мүнөттө Бангладеш курамасынын оюнчусу бир гол киргизип, эсеп санын кыскарта алды. Оюндар дайыма кызыктуу окуялар менен коштолуп келет. Бул сапарда бир кадр учурда талкууга алына баштаган кези. Күйөрмандар отурган бөлүктө «Жибек, ты выйдешь за меня?» деген баннер жайылды. Айтмакчы, Жибек колун сураган жигитке «Ооба» деп жооп берди дешүүдө. Жигит стадиондун чыгыш тарабында баннерди жайган. Учурда анын сүйүктүүсү батыш тарапта отурган.